Казаков. Исхак Разаков. Ну, по поводу этого я не очень. Был первым политик, первый секретарем ЦК КПСС. Он был правителем Кыргызстана. Исхак Разаков – это первый секретарь, можно сказать, который был родом из Баткена. И если выражаться современными словами, он был как бы президент Кыргызской ССР. Исхак Разаков был батыром, он был, брат. Батыром. Первым секретарем Кыргызской ССР. Правителем Кыргызстана. Вы специально путаете, да? Такие сложные вопросы задаете. Честно, не знаю. Ну, я точно не могу сказать, но он как президент был только от нашего лица, да, получается, в советское время. Акипресс агенттигинин бул сурамжылоосу Кыргызстандагы билим берүү деңгээлинин учурдагы абалын сүрөттөгөндөй. Мектептерде окуу процесстери начарлап, буга китептердин, окуу куралдарынын, керек болсо мектептердин өзүнүн жетишсиздиги себеп болууда дешет адистер. Учурда өлкө боюнча 1,200,000 жакын окуучу бар болсо, реалдуу караганда мектептерде алар үчүн 600,000 гана орун каралган. Бул туурасында Булан институт бөйүкмөт уюму өзүнүн изилдөөсүндө айтты. Мектеби жок айылдарды дагы камтыдык, анан Бишкектин четиндеги жаңы конуштарды камтыдык, себеби ал жакта дардан көйгөй чоң. Анан мектептерде баягы ички миграциянын айынан айылдарда айрым мектептер бошоп калса, а Бишкекте тескерисинче орун жок болуп атат. Изилдөөдө Кыргызстанда мектеп имараттарынын 80%-нан ашууну эскирип баратат деп айтылган. Расмий маалыматтар боюнча 193 мектеп урап калуу коркунучунда турганы маалым. Кээ бир айыл жергесинде жана Бишкектин жаңы конуштарында жаңы салынган мектептер четинен тез жараксыз абалга келип, урапта калган учурлар кездешүүдө. Мектептин баары эскирди. Көбү совет убагында курулган. Элестетиңиз 30-40 жылдарда курулган мектептер дагы эле иштеп атат, 32 мектеп. Ал эми мынакей министрдин орун басары Салидан Калибаев мырза бизге айтып бергенине караганда, мектептердин 50-60% 80-ci жылга чейин курулуптур да. Анан көбү ашар жолу менен курулган. Абдан акыбалы кыйын чынында. Техникалык нормалар сакталган эмес. Ошон үчүн азыр бир ушундай бир оор кырдаал келип турат. Мектептин баары эскирди, а мамлекеттин алы келбей атат да. Ошон үчүн жанагындай жер үй кени сыяктуу кошумча каражаттарды, кошумча инвестиция издөөчү маал келди десек болот. Бүгүнкү мектептердин акыбалы тууралуу өткөн жыйындын соңунда Билим берүү жана Илим министрлиги менен коомдук кеңештин мүчөлөрү президенттик шайлоо өткөндөн кийин бул маселенин парламентке сунуштоону чечишти. Рыскүл Жайлообай кызы, Нурбек Капоров, Next TV күндүн темасы үчүн.